Ассалому алейкум, кыргыз эли! Алтынбек аттуу мекендешибиз бүгүнкү күндө үй бүлөсү менен вагондо күн кечирүүдө. Кайдыгер карабаган инсандар болсо, жардамыңыздарды аябасаңыз. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Амансыздарбы, калайык, калк? Бүгүн биз Альхам KG эл аралык коомдук кайрымдуулук фонд Нокен районунун Момбеков айыл өкмөтүнө караштуу Бостон айылындагы Назаев Алтынбек аттуу жигиттин үйүндө турабыз. Ушул жигитке жардам берели деп келип отурабыз. Бүгүнкү күндө бул жигиттин жашоо шарты аябай оор болгондуктан, жашоо шарты ушул вагондо өтүп жатат. Колубуздан келген жардамыбызды көрсөтүп атабыз. Сөз кезегин Алтынбекке берсек, жашоо шартын айтып кетсең. Жашоо шарты кыйыныраак, жардам менен жашап атам, вагондо жашап атам. Ушул силерге рахмат, Альхам KG деген ушул кайрымдуулук фондуңарга. Бияк мен багымда, ошол жерде вагондо жашайт, жардам берип атабыз. Мына силердин дагы жардамыңарга рахмат, чоң жардам бердиңер Алтынга. Альхам KG эл аралык коомдук кайрымдуулук фонд бүгүнкү күндө ушул Алтынбекке үй ичине керектүү продукцияны алып келип отурабыз. Суммасы 12 000 сом болуп отурат. Ошондо биз 12 000 сом өлчөмүндө жардамыбызды берип отурабыз.